Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байты каналынын катталуучулары! Бүгүн 30 октябрь 2022-жыл, туугандар. Өзгөн жылкы базарына келдик. Буюрса, жылкы базарда мына жерде элдер топтолуп, кайсы атты багып атат экен, көрөлүчү. Жана өтүп. Ама баары жакшы өтүлүп атат го. Кайсы нарсам келген атты багып? Бияктан мурун жетишип калдыңыз да. Мен уже айттым го, буну атай аркасынан сен кармап, просто сени чакырышка болбой калды. Сатылып, азыр 230га багып атат экен кайра. Ким, Канеке багып? Акын мындайраак айтып тур. Канеке алган экен. Жок, экөөбү? Канекелер алыптыр да. 32 000 болуп кетти. Рустам ака берип атабы? Не, уздурбай, уздурбай. Тебелеп кетпейле, кери кысылып калабыз э. Жөөлөр сен кысып коюп атасыңар. Жаш канча экен? Жаш төрт асы, үч асы экен. Акын. Бул жерде тыгында жакшы көрүнбөй калат экен, азыр кичине кеңейгенде дагы көрсөтөбүз. Ушулар айтып, ушулардан айткан мына 20 болсо 20 000, ырасыңбы? Мына 20 000, ырасыңбы? Э, акын, мени кара, бар. Базарда жүрөсүң, бири бириңе. Э, бул ким сатат, ким алып атат? Мен алып атам, мен. Ана сатат, уздурбай. Аны айтып атса. Э, энеңдин, кече, кече, кырча ат. Сен жейсиңерби? Сооданы кылың, сооданы. 1,5 эле. Канеке, айдан туруп алыңчы. Шамалдабаса эмес. Келе да 3 саат, 1 саат, 1 саат турат. Эмнерге? Эй, уздуруй мунун. Анан ушуну багып атат экен. 215ке алынган экен. Жакшы дегендей. Кетирет. Ассалому алейкум, ата, жакшы. Жакшы. Машиналарды жаап койдукпу? Машина базарды. Өзгөрдү. Иштетиш керек эле ошону. Көбү сурап атат. Берди, кызыбайт машинага. Да. Ушул жаныбар. Үч асыят дейт. Багылып атат. 235 000 сом берип атат мынага. Ашырайын деген мен. Акын де, э, акын. Э, акын, э, акын. 50. Сен 40 000. Мунун деди 50. Жок. Акын, жок, акын. Э, акын. Я канча сум бердиң? Акын. Канча бердиң? Тешиңе. Ана качты. Качты. Эй, ана айтып атса, эй. Анасы. Бу, анасы. Эй, жаткыл ана. Бу ат салып атса, кайра салып келип атышат да жигиттер. Мына жака кеттик дейт. Зоокут бүтөлү. Атчанда эле тосуп, таш менен согуш керек экен. Акын, түшпөйсүңбү? Жакын аке, әпкең мен минип турам, э. Жакын аке. Жакшы өттү. Э, акын. Майда мен сени сыйлап болбосо чакырып туруп алып койсоң болот. Э, акын, бересиңби? Бересиңби, бербейсиңби? Э, мени кара, кичине катырсаң адам. Азыр 240 берди, бербейт. Жан башым өлүп калып атыр. Жан башым. Я, бу да сактады, ана өкүчү. 40 000 сом. Э, эмне болуп атасың, адам? Акталса жан башым. Эртең кичине адам албайсың. Акын, сен канча дедиң? Э, акын. Э, ушуну сенден алып койсом болот эле, эркек жесинчи. Награ. Болот. Акын. 40ка сатайын. Мындан. 240ка дагы болбойт деп атат го. 50тен коюп бересиң. 45, 45. 45 атасың сизге. Жок. 5000 сурап. 5000 сурап. Е. Койбоң алды дедиге. Сатасың. Ишанбага сан жок басың. Өзү 60 дедиң, 10 000 коюп бересиң айткан. Нора, айткандан коясыңбы жок? Кагыла дедиң го. Мына бар жок укулат. 260 кал деди. 260ка ал дедим. Ал Коюп дедим. бересиң. Я андай да. 260ка коюп берем дедің өзүң. Коюп берем дегенсиң. Сен алдың мына. Мен келсем сен кармап турсуң. Я ызылдабачы. Алып кетип аттым эле жеке. Алайын ким экен? 10 000 коясыңбы? 5000 коясың. 10 000 коясың. 5000 коясың. Тартайын, Рустам. 5000 Рустам. Ызылдабай жатты. 5000 коясың. Эй! Саттың 5000ге. Кармашып каласың. Кадып. Пайдаңды. Пайдаң. Койбойсуңбу? Пайдаң Намаз кылба. Төдөн эле өтүп кеттиң ал. Ака, сиз 5000 коюп берди эмес. Жок. Качан майдаланбачы. Гангирачы адамды. 1000 сом коюп бергенден көрө Адам кадырыян болот да. Ошо 1000 сом коюп. 5000 коюп. Баламдан сөзүн токтоп туруң. Басыңбы? Болду, болду. Болду, болду, болду. 255 болду. Болду, 255 болду. 255 миңге сатылды жанагы. Болду. Тарт, тарт, тарт. Бул Базар Коргондон келген ат экен, туугандар. Жалал Абад. Нурсултан деген палбандын аты эле дейт. Буюрса сатылды. 255 миңге кайра сатылды мыналчы. Сатылды. Кетти. Азыр акырын эми бул жакты аралайлы. Кандай болуп атат базар? Базар кечеги жаандан кийин жерлер кургабай ылай болуп калыптыр. Байтуба. Бир тартып өтүп кетип калчумун. Лайк деп коеюн. Кыргызстанга салам деп коеюн уялбай. Жаныбар. Мына канча экен, ака? О, ака. Кетип калды го. Жакшы деген эле. Сурайын дегенчең болбой. Ассаламу алейкум. Кандай акам, жакшысыңбы? Кетип калды. Ой, да. Ака, канча экен ат? Я көрүп атасызбы? Көрүп атабыз дейт. Мына карадан идеп болот. Тебелеп өтпөйлү. Бүгүнкү кана канча болуп атат? 200 000 сом, 5 кашка. Мына андай аз бар экен. Жинди кашка деп. Жинди кашка деп коет. Канча жашы? 3 жасы. Асыйк, а? 3 асы. Канча сурады базар? Базар канча сурады? Сурай элек. Улагы, үйүрү бар. Ден соолуктары. Кайердин аты? Оштуку. Бою өлчөнгөнбү? Өлчөнгөн эмес. Номер айтып койсоңарбы? Я түштү, ака. Номерин айтыңчы. Номер айтып койсоңуз. Айтпай эле коелу да. 220 27 40 25, а? Ушул номерге байланышыңыздар, туугандар, мына кашкага. Вид бар экен. Азыр ортодон дагы карап тартабыз. Нарыкка багылып атат экен. 210 000 сом берилди. 210 берип атат деди го. 210 берип атат экен. Азыр дагы соода болуп атат, бербей атат. Бул аттын улагын көргөм дейт. Таштап чыгып видеосу келген дейт. Видеосу келген дейт. Көрүп азыр ошол багылып аткан адам улагын көргөм. Буюрса 210 000 сом берип коюпту азырчы. Дагы кошосуң деп атат ээсичи. Мына 15 жаман эмес, бер шуну. 215 ке берди уже. Бар. Дагы бар дейт. Жашы канча экен? Жашы? Жок, мындай эле. Төрт асый? Төрт асый ат экен, туугандар. Жаш. Жаныбар. Мындай жым тың экен да, көрүнүшүчө. 215 миң сом берди, баал бербей. Азыр толта. Мына көкчө. Ортодо башаламан эле болуп кетти. Мындай көк атка дагы кызыккандар көп. Бастыктар да жакшы ат экен. Жашы канча экен мунун? Жашы 4-5 асый. 4-5 асый болуп калды. Улагы? Үйүрү, улагы гарантия деди го, мен да алдым. На, алдыңыз. Улагы, үйүрү гарантия деп экен. Бою 1.60тан өтө экен. Бою 1.60тан өтө экен. Жебиши жакшы. Жебиштери жакшы. Канча деп атасыз? 200 миң кеми бар. 200 миң сом кеми бар, бираз сүйлөшөдү. Номериңизди айтып коюңуз. 07. Эй, адам дейт Аткулла. Эй, ана адамды. Таштар учуп кетти го, эй. Номер айттың эми баштан? 0703 менен 88 89 89. Ушул номерге байланышасыздар. WhatsApp дагы бар. WhatsApp дагы бар. Бар. WhatsApp'тан дагы байланыша бересиздер. Сүрөттөрүн, видеолорун дагы ташта десеңиздер, таштайт. Мындай көкчөгө дагы кызыккандар көп. Үйүрдөн келди. Үйүрдөн келиптир. Бастыктар дагы негизи жакшы экен. Өздөрү да көрүп баа бересиздер. Кызыккандар буюрса байланыша бересиздер, туугандар. Ортодо алып аткандар жок го негедир. Мына ат дагы жакшы экен эле, бирок өзүм дагы көрүп атам дейт. Минипчи. О, ака, ат канча экен ат? Мына атын сурачы. Ага, канчада сатты? Бөөнүкү дейт. Көрүп атат экен да. Минип көрүп атат экен. Мына ат 350 миң сом кеми бар дейт. Жашычы ака? Быштыбы, а? Бышты экен. 350 миң сом кеми бар дейт мына быштыны. Ойлан. Боюн өлчөгөн эмеспи ака? Бий экен жаныбар. Базар сурадыбы? Канча берип атышат? 200 миң сом берип атат базар, бербедик дейт. Жакшы. Аз катар дагы мына ат дагы жакшы кетип атат, азыр көрөлүчү. Тууган канча экен ошол? 200 кем. А сизденби? 200 миң сом кеми бар деп экен. Мына атты. Жашы канча мунун? Жашы 2 асый. 2 асый ат. Улагы өтө жакшы. Улагы өтө жакшы. Така улакка өтө жакшы. Така улакка айдайт дейт. 200 миң сом. Сәл семиздер атка бастырып. Бастырыш керек. Бастырып чейин болуш керек. Ортодо кирип кетти азына. 200 миң сом кем бар. Боюн өлчөгөн эмессизби? 1.60 чыгып калат. 1.60 чыгып калат. Кайерден ат ака? Жалал Абадтан келди. Жалал Абадтан келген. Номер айтып коесузбу? 0703 менен 88 89 89. 88 89 89 номерине байланышасыздар, туугандар, мына атка. Жакшы. Валейкум ассалам. Жакшы, секинчи өзү катасыз. Кудай шүрсө экен. Кашка канча экен аба? Канча деп атасыз? Кашканы канча деп атасыз акчасы? 250 миң сом. Жакшычы? 7 асы. 7 асы экен туугандар. Улагы, үйүрү кандай? Бардыгы бар. Мындай туруштуу жакшы ат экен. Сыны. 200 дедиңиз, а? 200 250. 250 миң кеми бар деп атат туугандар. Жакшы. Ушундай. Ана. Канча болот ака? 150 миң сом кеми бар. Жакшычы? Жашы 4 асы. 4 асы экен. Нелер бар ака? Жаныбар. Улак, иш пиш полный универсал экен. 150 миң дейт. Номер айтып коюң тууган. Айтпай эле койдубу? Бул канча сурат базар? Канча сурат базар? Эми келди. Эми эле келдиңер. Эми эле келди дейт. 150 миң сом кем бар экен. Өзүң кыргыз жылкысы. Ооба. Жаныбар. Көрөсүздөр, 150 миң сом дейт. Канча? 76 менен 20 26 00 номерине байланышасыздар, туугандар. Мына ушундай бүгүн биз Өзгөн жылкы базарынан баа болгон жерлеринен. Андан кийин базарда чыккан аттардан жакшыларын тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.